Мурас калтырган. Урматтуу көзгө сүйүүчүлөр, беш алам, беш оюн сүйүүчүлөр. Баштап кудай Оюн башталды. Ноокат Кара Кулжа оюну башталды. Эрежени бузбай, так сактап, ак ойнойм деп ант берем. Оомин. Чабыңыздар эми, жол шыдыр болсун. Оюн башталды. Кара Кулжа Ноокат оюну башталды. Келди оюн таласына Кара Кулжа, Ноокат, эки команда. Калыстар жааматы менен бирге ант бердиңер. Мынау ант жигитчиликке, марттыкка, атоолдукка, мына эрежени бузуп албайын деген антыңар кабыл болсун. Алгачкы секундалардын алдында кылкылдап турасыңар. Аттарыңардын туягы учкун чыгара жерге тийбей тырпырап турган кези, ат табында күлүк күнүндө эки командага тең ийгилик каалайбыз. Кара Кулжа. Оюн башталды. Биринчи тайм башталды. Алгачкы секундалар кетти. Алдың, азамат, ал. Сөгүнбөй, сөгүнбөй, көрүүчүлөр, мен неме кылтам, ютубка киргизем, сөгүнбөңүздөр, аркадагылар. Кара кызыл түстөгү Ноокат, кызыл ак түстөгү, мына жел болсо, түстөгү Кара Кулжа командасы. Стартта. Улак оюн талаасында палбандар аракеттерин көрүүдө, улак оюн талаасында. Оюн талаасында алыстар жааматы. Ошентип улак көтөрүлүү алдында турат, палбандар аракеттерин көрүүдө. Ноокат району, Кара Кулжа району аракеттерин көрүүдө. Улак абдан кызуу жүрүп жатат. Оюн талаасындагы мына командадан башкалар сыртка чыгыңыздар. Бекерден бекер азыр командаларга мешать этип убакыт аласыздар. Чыгыңыздар баарыңыздар. Мына жөө жүргөндөр, чыгыңыздар мына жерде. Кимдер бар жөөлөр? Жөө жүрүүчүлөр, чыгыңыздар сиздер дагы. Так. Оюн талаасында. Улак оюн талаасында жерде Айтмарек Кара Кулжа командасынын 1-1ге түшкөн минген аты Сусамыр. Экинчи минутта бүтүп, үчүнчү минутага кетти. Так, ортодо. Сейитказы уулу Айтмарек. Айтмарек аракеттерин Эңкейип атат көрүүдө. Айтмарек. Аракеттерин көрүүдө Айтмарек. Сейитказы Минген атаңдын аты урматына бир чапчыды. Сусамыр. Актилек менен Айтмарек, Актилек жабышып атат. Айтмарек, канча ашууну аштың, мына улуттук тайказан көк бөрү оюну боюнча жан жагын карап атат. Айтмаректин чапкан аты Генисак. Азыр көзү жетсе, ортодон аткан октой эле атып чыгат, черкин кетти. Айтмарек чабууда. Баратат Кара Кулжа райондун, аймактын курама командасы баратат. Ноокат районунун аттары дагы абдан жогорку деңгээлде даярдалган, күчтүү. Абдан жогорку деңгээлде даярданган. Өнөктөшү жардам берип атат, берип атат. Чыңгыз палбандын жалында улак. Коргонууда. Кара Кулжа командасы Айтмарек, минген аты Сусамыр, кайтарада оюн талаасында ортодо. Жетинчи катар саны Жамшитбек уулу Тариэл жана Айтмарек кайрадан ортодо. Жекеме жеке көтөрдү. Кара Кулжанын жекеме жеке көк бөрүчүсү көтөрүлүп чалкалады, басты. Солго басты. Эми мынау теке. Оңой менен чыкканга оңой турбайт. Мынабу баасы жок басылды. А жок, кайра чыгарды. Башкача басайын деди. Охо, качырата басты. Улам улам шыкады, улам улам шыкады. Команданын капитаны Сейитказы уулу Айтмари, Кара-Кулжанын жол баштоо акыл насаатчысы, 97-жылкы. Суусамыр, чапкан аты Суусамыр. Чыкты. Кара-Кулжа басып атмайрек чыкты. Келди, жолун бөгөп атат, жолун бөгөп атат Ноокат. Ал кайра! Айтмарек бир очко таштады. 5-минута 2-секунда. 1-0. Ак жолдой упайды ачып алды. Ортодо жекеме жеке позиция менен барды. Пас да берген жок, өзү алып барып салды. Команданын капитаны ушундай болуш керек, тажрыйбалуу болуш керек. Кайрадан жалгаштырабыз. Отбордук тур 15 мүнөттөн 2 тайм. Алтынбек Урмат оюн талаасында калыстыгын көзөмөлдөп аткан. Тактан көтөрүлдү. Имам Исмаилдан болуп калгандан сактасын. Аут. Кара-Кулжа командасы кайтара Айтмарек минген аты Суусамыр оюн талаасында. 7-минута 45-секунда. Жекеме жеке. Улам улам эле бултуктатып Айтмарек дагы бир упайды көздөй умтулуп турган кези эми. Тулпар тушунда көрдүңөрбү? Мынау Суусамыр тулпары мыкты туруп берип атат ортого, жан жагын улам карап атат азыр. Бирден бирден бууганына көзү жете турган болсо, ортодон аткан октой эле атып чыгат. Жекеме жекенин мыкты чебери Айтмарек эми чыга турган кез келди эми. Чыкты. Бир айланды. Ат тизгинин улам-улам буура тартып, же пас алыш керек. Алып үлгүрөбү, үлгүрбөйбү? Жабышты. Ноокаттын пас алды, басты. Пас алды, басты. Эми аутка чыкпаш керек. 10-катар саны Сагыналы уулу Сабырбек. Сабырбек сон. Так, оң айланба, жекеме жеке. 9-минута 30-секунда. Айтмарек кайрадан эңкейди, жер тазалады Айтмарек. Өзүң айда, өзүң айда. Эми оңго басты Айтмарек. Барбы Кара-Кулжанын көрмандары бир сүрөп койсоңор болбойбу? Мана сүрөгөндө карап туруп ал азыр оюн кайсы жагына кандай болот. Чаап өтчү, аяк менен чаап өтчү. Эми бир мына кош колдоп койгула. Эсеп саны 2-0. Так, 2-0. Жетинчи катар саны Рыскулов Актилек. Актилек жерден ушунчалык намысты бийик кармады. Эми Ноокат коргонуп атат. Каракулжа чыкты. Рыскулов Актилек чапкан Пегас 2000-жылкы. Пегас. Ой, пас. Пас алганга үлгүрбөй калды. Кайра чалкалады, басты. Эми бул жагы кандай болот, азыр оюн көрсөтөт. Кайсы жагына бурулат, кандай жагына? Аут. Такымына келди эле. Лекке каршы аутка чыгып кетти. Жекеме жеке. 5-чи катар саны Шарип уулу Эрнис ортодон чыкты. Жекеме жекеге кайрадан эле Сейитказы уулу Айтмарик ортодо. Убакыт болсо биринчи таймдын 13-минутасын чапчып калды. Жолборс балбандын жалында булак. Чыкты Каракулжа. Жалын жалбырттата, куйругун койкоңдото Айтмарик. 10-cu катар саны Сагынали уулу Сабырбек. Сабырдын түрү Саралтын Сабырбек. Канчалык деңгээлде сен кышы менен машыктың, азыр такымдын таштан катуу экенин көрсөтүшүң керек. Баратат Айказанды көздөй таштап кетти. Артынан жан жөкөрү биреңкейди болбой калды. Экинчи катар саны Жаныбек уулу Азамат. Бара келди. Жаныбек уулу Азамат. Азамат, кол көтөр. Отура, міне. Кандай жакшы? 5, 4, 3, 2, 1, стоп, время. Биринчи тайм бүттү ошентип. Каракулжа Ноокат 3-0 эсебинде Каракулжа командасы алдыда. Экинчи тайм башталды. Экинчи тайм. Экинчи таймдын алгачкы секундалары. Рамис Конг тутпачы. Атын эшак көрүп койдум. Киргизбей койбоду бе? Ошол жерден жанынан туруп тартайын десем. Ошол жакта турат. Каракулжа көтөрдү. Такымга басканда кол салбай жок. Эреже боюнча ойногула. Жигитти жигит негизи эле кучактабайт да негизи. Аут. Сол айланба, жекеме жеке. Ким? Жеңилген менен жеңилген, жеңилген эмес да. Эки да жеңилген ойногон эмес. Ооба десең, а? Ошондой кылдык. Жетинчи катар саны Жамшитбек уулу Тариэл ортодо жана Каракулжадан алтынчы катар саны Райымбек уулу Алтынбек чыкты ортодон. Эми тайгадан алмашылды экинчи таймда Каракулжанын такымында жабышып атат Ноокат. Меникин да жаап койду. Эми эки ат болгула, тайказандын түбү өтө кооптуу, бир чети атка урунуп, бир чети тайказандын ортосунда былчыйып жап-жалбак болуп калбайгыла. Жалып жатса ачат. Кармап атат, кармап атат, качыр ата. Эми мына ылдамдык токтош өтө кымбатка туруп калды. Бирөө айтып атты да, прямой чыксаң жаппайт деп атты эле. Бирок 40 мүнөт отурдум, 40 мүнөттө жапты да. Айтмарек ортодо, Сусамыр менен Каракулжа командасы Айтмарек ортодо. Мына алып баруучу палбандарды тааныштырып, Ноокаттын палбандарын дагы айтып турса жакшы болот эле. Айтпай атат, а? Айтмарек алды жерден тайказанды көздөй чабуул жасаганы жатат. Алып койгону калды. Эми эки ат бол, эки ат бол. Стартта чийиндин түбүндө эми сүрмөтө албетте силерди аут. Жекеме жеке Жамшитбек уулу Тариэл Ноокат аймактан Жамшитбек уулу Тариэл жекеме жеке каймак ортого чыкты. Команданын капитаны Айтмарек кайрадан эле Суусамырды кылкылдатып турган келбеси. Мына Чийгашка Суусамыр. Так, свисток. Экинчи жуп. Экинчи жуп. Позицияга тургула маңдай тескей. Так, экинчи жуп. Эгерде азыр экинчи жуптан жыйынтык болбосо топко ташталат. Жаныбек уулу Азамат ортодо. Жылдыз Кашка көтөрүлдү. Жылдыз Кашка менен басты Каракулжанын жекеме-жеке көк бөрүчүсү. Ноокаттын аттары жалаң таза кандуу жылкылар экен, э. Кайра аутка. Бармак койсо кээ. Ушундай караса. Чыгарып эле экен. Бирок ол 96 деген. Чакырбайсың. Басты. Кара Айтмари кайра басты. Айтмари өзү чабуулда. Коңдото ноокаттар өзгө бет алды. Эми чыгып кет, тез чыгып кет, тез. Эй, бешинчи болуп каласың, тез чыгып кет. Так, айтып айтканча болбой, кара чыгылганын мынанын. Ай, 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 айтып айтып атканча болбой. Айтып айтканча болбой. Мына беш игрок болуп кеттиңер го. Ке, Урмат. Кел, бирөөнү алып кел бери. О, тезде, тезде. Кел бери. Удаление береби азыр? Тезде, тезде. Тезде. Бир жаза бар. Мына салым бир жаза, бир салым, көрдүңөрбү? Санап ойногула. Айтпай эле кол көтөр. Жарадан кылкылдайсың го. Ушундай учурда эмнеге кол чаппайбыз, эй? Могу көкбөрүнүн күйөрмандары. Кол чаап койгулачы. Кол чаба турган кезде чаппайт экенсиңер да. 4-0. 4-0, экинчи чечүүчү тайм, 9-минут айым чамдагыла. Ай, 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 ноокат азыр бирди салып алса эле булар арты артынан шыкайын деп турат, эми эмне кылалы? Ай, эми ноокат барбы? Келди го, эмне уктайсыңар билбейм. Сурап койсоңор болбойбу? Айтай, эми кезек келди го, мындай кезек кайра келе бербейт го. Азыр бирди салсаң, Кара-Кулжа мына мандраж кармайт азыр. Мана пас алды, берчи бери, бир чапчы бери. Ат тизгинин буура бир тартчы. Ой, Кара-Кулжа мыкты коргонуп атат, ноокат. Өнөктөштөрү кайда, мына жалгыз чалып жүрөт го. Алда алты күн ай, эки кузгундай болуп экөө эки жагына барып калганын карачы ай. Жакшы эле салайын деп атат, мына Кара-Кулжалыктар жаман мешайт кылып атат да. Өтө тоскоол кылып атат. Бул оюндун эрежеси сонун такмата, эмне кыласың? Алып барды, аутка чыгарды. Оң айланба, жекеме жеке. Кайда барасың? Эмне дей аласың? Оюндун эрежеси сонун болуп атат. Мына ноокаттын курама командасына сонун келди эле да. Сонун келди. Мынау Кара-Кулжалыктын курама командасы жаман мешайт этип койду да. Келгиле эми жекеме жеке. Бирөөң көтөрүп, бирөөң тизгинди кармап келе калгыла, эр шалкап. Балким утуп кетет беле. Биринчи отбордон балким салымдарды салып кетет беле, ким билет. Жекеме жеке. Жекеме жеке. Алтынчы катар саны Райымбек уулу Алтынбек басты. Алтынбек Алтуха. Айда эми. Алтынчы катар саны Алтынбектин чапкан аты Дерзкий. Өзү дагы дерзкий. Чапкан аты дагы дерзкий. Хабай. Мынабы карачы. Эми ноокат мыкты коргонууда, Кара-Кулжа чабуулда. Ат тизгине бир жылчык болсо эле салчудай болуп турат. Бир жылчык болсо эле. Эми алтынчы катар саны Алтынбек. Алтынбектин Жаныбек эти эт эмес эле кайыш. Сөөгү маселе, темир былк этпей олтурат го. Атын сабап атат, чыгып кетсе экен деп амал издеп атат. Эмне кылыш керек бул жерде? Бир качырата басыш керек. Дагы деле басып жүргөн Алтынбек алтынчы катар саны Райымбек уулу. Чапкан аты Дерский, өзү 2000 жылкы. Аты күнү келип калганын карачы, таштап кетти оюн талаасына. Кайра илип кетти. Ой, өлөрман экен го. Мына өлөрман экен, мына басты. Экинчи катар саны Жаныбек уулу Азамат. Азаматтын чапкан аты Жылдыз Кашка. Азыр эми Азаматтын канчалык кышы менен улак аламан чаап жүргөн такымын таштан экенин билгизди. Бери чаап өтеми. Жаныбек уулу Азамат, чап бери. Жолборс. Жолборс. Эсеп саны Тайгазан көк бөрү оюну эч убакта сатылбаган, намыс алмашпаган, ата бала кармашкан, ини ага, аке үкө кармашкан оюн. Эмне кылабыз эми? Убакыт деген убакыт биз элебеген чоң бир байлык. Так. 30 секундда калды. Алтынбекке урмат. Баары сонун келатат, Кудай буюрса. Мыкты дегени ат жаракат албай, балдардын дене башы чоюлбай. 15 секундда калды. Айда, Жапар! 15 секундда калды. Көтөрүлдү серме топ, мына баратат Каракулжа. 5, 4, 3, 2, 1, стоп! Время. 5-0 эсебинде Каракулжаны оюну куттуктап коелу, кол чаап коюңуздар. Каракулжанын кээ бир Каракулжа утуп алды. Келгиле батага. Батага келгиле. Так. Өзгөн менен Кара Суу дайын болгула. Өзгөн менен Кара Суу дайын болгула.